Салам, достар, каналыма қош келіңіздер. Бүгін бізде баклажан жана жашыл буырчақтан айыбағандай даамдуу жана ачуу салат болмокчу. Егер кызык болсо, анда видеону аягына чейин көрүңүздөр. Алгач баклажанды туурап алабыз. Баклажанды тандоодо ичке жана узундарын тандалсаңыз, кескенге абдан ылайыктуу болот. Бардыгын видеодо көрсөтүлгөндөй туурап алабыз да, бир аз туз кошуп, жакшылап аралаштырып, 10 мүнөткө тыныктырып коебуз. Ал эми жашыл буурчактарды болсо жакшылап жууп, тазалап, учтарын кесип салабыз да, узундугуна жараша 2 же 3 бөлүккө бөлүп кесип алабыз. Ошондой эле ачуу калемпир кошулат, мен жарымын туурап алдым, жарым пияз кошобуз. Негизи рецепт боюнча лук порей колдонулат, эгер болсо ошондой пияздан кошсоңуздар болот. Ал эми сарымсак менен имбирдин тамырын майда туурап алабыз. Имбирдин тамырын татымыңызга жараша кошосуз, мен мисалы жарым чай кашык гана коштум. Ал эми кайнап жаткан сууга бир аз туз жана бир аш кашыктай өсүмдүк майын кошуп, жашыл буурчактарды жумшарганча кайнатып алабыз. Мен бул жол менен 7-8 мүнөттөй кайнаттым. Өсүмдүк майын болсо, жашыл буурчактын өңүн бир аз да болсо сактап калууга кошобуз. Жакшылап кайнатып, жумшарыпкандан кийин буурчактарды муздак сууга чыгарып алабыз жана бир аз тургандан кийин суусун төгүп, сарыктырып коебуз. Табаны жана өсүмдүк майын жакшылап ысытып, баклажандарды кызарта жумшарганча кууруп алабыз. Бир аз убакыт турганда суусу бөлүнүп чыккан болчу, аны сыгып салабыз да, андан кийин кууруйбуз. Улам аралаштырып, бул жол менен 7-8 мүнөттөй кууруп алсак, жумшара түшөт. Эми бир идишке чыгарып турабыз. Жана аркасынан жашыл буурчактарды да 2-3 мүнөттөй кууруп алабыз. Жашыл буурчактарды да чыгарып алып, кайрадан табага бир аз гана өсүмдүк майын куябыз да, калемпирди, пиязды, сарымсакты жана имбирди бардыгын чогуу салып, 15-20 секундтадай кууруп алабыз. Ал эми татымалдардан мен кызыл калемпир, кара мурч жана бир аз кориандр коштум. Тузду болсо этияттык менен кошобуз, анткени соя соусу да кошулат. Ошондуктан бир аз туз кошобуз да, баклажан менен буурчактарды кайрадан салып, бардыгын жакшылап аралаштырып алабыз. Эми оттон алып, андан кийин гана соя соусун кошобуз. Ал эми жашыл чөптөрдөн кинза же болбосо райхан чөбүнөн кошуп койсок болот. Бардыгын жакшылап аралаштырып, толук муздаганча коюп коебуз. Достор, мына ушинтип бүгүнкү биздин даамдуу салатыбыз да даяр болду. Сөзсүз түрдө жазап көрүңүздөр. Ал эми видео жакса, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Каналыма каттал элек болсоңуз, анда катталып коюңуздар. Алдыда дагы көптөгөн кызыктуу рецепттер болот. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.